Саламатсыздарбы ардактуу YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Мынакей бизде бүгүн Бый мырза үй алган. Ошол үйдү кантип алды? Азыр сиздер өзүнөн угасыздар. Бый мырза, биринчиден саламатсызбы? Үйгө кандай үй болуп калдыңыз? Ошол тууралуу айта кетсеңиз. Биз пагам экөөбүз YouTube'дан көрдүк. Ыксан жөнүндө бүт айтып беришти YouTube'дан видео. О жактан билип биз барып консультация алганбыз. Консультация алып ошо жерден уже ыксандан түшүндүрүп берди да. Биз мисалы 30 миң алсак 25% төлөп беришибиз керек. Анан квартира тапканда акчасын берет. И получается бир жылына 2% төлөп турабыз да. Вот ошол. Силер өзүңөр 25%га первоначальный взнос төлөдүңөр, Ал эми Иксан компаниясынан башка дагы компанияларга же болбосо банктарга кайрылдыңарбы, салыштырып көрдүңөрбү? Ооба, салыштырдык. Биз башка компанияга барган жокпуз, бирок банк менен салыштырдык. Где-то в 10 раз дешевле выходит, да? Это чын эле, да? Вот банкта 25% болсо годовой, Иксанда 2% же 2,5%, точно билбейм, по-моему, мурун 2,5 болчу, азыр 2 болуп калды, да? Так. Вот, ошол. Дагы бир жолу үйүңөр кут болсун дейли. Анан Иксан компаниясынын башкалардан өзгөчөлүгү ошол аз пайызда элге жардам катары берип атабыз. Буюрса сиздерге дагы төлөп кутулуп кетишиңиздерге тилектешпиз. Анан айтсаңыз, Иксанга бир-эки каалоо тилек айта кетсеңиз да болот. Иксан компаниясына рахмат, чоң рахмат. Еще совпало то, что биздин фамилиябыз окшош болуп калды. Иксан компания, мен Иксанов Бий мырзамын. Ошол дагы Иксан компания. Рахмат чоң, ошо бизге жардам берип атасыз. Сизге ийгилик. В будущем, надеюсь, еще добьетесь еще выше. Компанияда силерге эмнеси жакты? Мындай компаниясынын несі жакты, обслуживание кишилер жакты, аябай бүт все понятно, рассказывает, все четко, ясно. Они очень дружелюбные. Не под процент они дают. Договор мен купля-продажа мен первоначальный взнос төлөйбүз, анан болду. Ошол эле акча квартираны мисалы 30 миң турса 30 миң эле беребиз, да, примерно плюс-минус там. И болду, ошол эле ошолсу жакты, да. Үйдү алып атканда үйдү көрүп келдик. Ошол үйдү кайсыл компаниядан алдыңыздар? Эмне үчүн ошол жерди тандадыңыздар? Айтып кетсеңиз. Биз квартал строй тандадык. Квартал строй себеби аякта аябай жошуп чыгып калды, да. Так, ошол үчүн эле болду. Арзан чыккан үчүн, Арзан эле. Анан райондагы абдан жакшы экен. Орто Сайский район аябай Орто Сай базар болуп калды. 7-чи микрорайон жакта центр, почти центр города болуп калды. Ошонун үчүн эле, да. Негизинен азыр үй сизге катталды. Техпаспорт сиздин атыңызда да турабы? Ошол үйдү сизге алыптыр. Анан өзүңүз жөнүндө да айта кетсеңиз, жашыңыз канчада, каякта окуйсуз? Мен
21 жаштамын. 4 курс Кыргызско-Российский славянский университетте окуйм. Программистке. Биздин компанияны өзүңүздүн досторуңузга, туугандарыңызга сунуштайт белеңиз. Ооба, мен уже сунуштадым, уже туугандарым уже вот февралдын аягында, бул айдын аягында уже алабыз деп атат да. Досторума да сунуштадым, досторум акча уже копят, чтобы первоначальный взнос төлөп туруп кайра алганыбыз үчүн. Достор, мынакей сиздер өзүңүздөр көрдүңүздөр, Беймырза мырзадан кантип үйдү алды, кандай жолдор менен алды. Эгер сиздер дагы үйлүү же машинелүү болгоңуздар келсе, сөзсүз түрдө биздин компанияга кайрылыңыздар. Ал эми биздин байланыш номерлер астына жазылган. Каналга катталабыз, комментарий жазабыз жана лайк коебуз.